Бүгүн 8 мартка карата Балыкчы шаары жигердүү эмгектенип келе жаткан бир канча кызматкерлерге, баатыр энелерге майрамдык маанай тартуулады. Иш-чарада конокко чакырылган айымдарга белектер тапшырылды. Концерт жакшы, абдан жакшы болду. Бүгүнкү майрам жакшы. Баарыбызга бирден гүл, жакшынакай кылып тосуп алышты. Жакшы. Жалпы аял затын 8 март жаз майрамы менен куттуктайм. Элибизге, жерибизге тынччылык болсун. Эч кандай согуш болбосун. Балдарыбыз аманчылыкта, ден соолукта, билимдүү, акылдуу болуп жашашсын. Бардык аял затына тынчтык каалайм. Майрамда бүгүн айымдардын маанайлары жакшы. Жергиликтүү жетекчилер айымдардын майрамы менен куттуктап, талыкпаган эмгектери үчүн ыраазычылык билдиришти. Балыкчы шаардык кеңешинин депутаты болом. Бүгүн ушу Балыкчы шаарында ата бир сонун бир самал өтүп атат. Жалпы айымдарыбызга бул жалпы ушул эл аралык 8 март аялдардын урматына арналган ошо майрам өтүп, анан ушул учурдан пайдаланып ар бир айымдарыбызды куттуктап кетейин. Бардык асыл энелерди, апаларыбызды, эже карындаштарыбызды бүгүнкү кирип келген ошо жаз 8 март эл аралык майрам менен куттуктайм. Ар бирине үй бүлөлүк бакыт, чын ден соолук, бакубат жашоо каалайм. Энелерибиз бар, биздин ырысыбыз бар. Бул күнү шаардагы Эсен Дубанаев атындагы маданият үйүндө айымдардын майрамына карата концерттик программа дагы тартууланды. Ырыш кыбоздору тарабынан ыр бийлер аткарылып, баардык аракет айымдардын көңүлүн көтөрүүгө багытталды. Жазгүл Сатаева, Сталбек Саманчиев, Баатыр Абиев, Ысык Көл жаңылыктары, Балыкчы шаарынан.